Бойдуку бар, сен боюң узун экен, мисалы, бойдуку барбы, жокпу? Мына текени алып атышабы? Сени окутуп үйрөтөбү же өзүң алардан жаттап үйрөнүп алдыңбы же оюңан чыгарып уруп турасыңбы? Белим ооруп атат деп атпадым беле? Белим ооруп атат деп арызданып алдым эле го бир сыйра. Ошого Ютубтан көрүп калдым, бир кыргыз, өзүбүздүн эле инибиз, мына метро Дубровкада магазин бар экен. Ошого чалып, звонок кылып, ушундай белим ооруп атат десем, «Келиңиз, келиңиз, ака, келиңиз, белиңизге ылайык бирдеке дарылар бар, ошону көргөзөм, туруп келсе аласыз» деп дегенден ошого кетип атам азыр. Көпчүлүк комментарий жазышты, кеңештерин айтып, чоң рахмат. Турникке тарттым, массаж кылдырт, бирөөсү даже хижама кылдырт деди. Хижама да жакшы идея, турник да жакшы идея, бирок табигый дарылар менен бир дарылап көрөйүн. Азыр кирип чыгалычы. Күч берчи, кубат бер, кубандырып турайын, кубалашып кумар менен куту үйүм. Ассалому алейкум, жакшы, кандайсың, жакшысыңбы? Аман узунсуң го, э? Мына ушулбу пластырь? Ой, ушул пластырь. Канча бар ичинде? Мындай жармаштык болсо, эртең мененки капкара болуп калат, организм полный тазалайт да, уйку дагы чыгат. Мунун ичинде 10 штук, беш пара, 5 күн болсун, 5 Эменикин бер, белдикин айт эми. Ушуну белге дагы чаптайсыз. Белге да чаптайбыз. Чаптасаңыз болот, бутка дагы полный ооруңуз кетип калат. Вот именно белден суу түшүп калган болсо, могу текени алың, же адамдарыбыз. Текени башка нерсеге алышат го, бул сен белге. Текени белге, бул белге дагы кетет, мужской жака дагы, иммунитетке полный кетет. Бул баягы белим ооруп атат эле, башка жагым ооруп атат эле дегендер полный текени алат. Мына жерде товарым кичине азайып калды, кечиргиле, содан кечээ воскресенье күнү көп иш болду. Но именно текени мужской жака, анан өзүнүн организмине алат. Организм могу белди, именно белди ооруганды, буттар ооруганды полный кетирет. 2-3 күн ичкенден кийин азыркы акыбал менен 2-3 күндөгү акыбал такыр башка болуп калат, эки башка болуп, организм, иммунитетиңиз мындайча айтканда ат болуп калат. Текени ичкендер билет. Бизде, шеф, товарлар мындай ден соолукка керектүү. Могу жакта чачты өстүрө турган немелерибиз бар, чачты өстүрүп, сакал өстүрө турган мындай миноксидил деген жидкостьтар бар. Буну куюп бир ай. Чачты өстүрүп коюу кадимкидей, э? Чачты өстүрөт. Мына көрсөтөйүн, чач мындай сүйүлүп кеткенде, чач түшүп аткандар койсоңуз, кайра чачыңыз эски калыбына келет, мурдагы калыбына келет. Могу 2 айдагы результат. Бизден алды эле мына 5 проценттиги. Бул именно 5 проценттиги бар, 10 проценттиги бар, 15 проценттиги бар, акчасына жараша. 9 рубльдан баасы. Могу роликтер бар, иголка. Сен аларың ошентип кой. Мына теке канчадан, теке? Теке 1300-дөн. Бул оригинал өзү, буну подделка толтура. Башка жактан алам десеңер, бир сыйра карап аласыздар. Мунун мындай аллергия деген нерселер жокпу? Муну полный Эгер барбы? Жок, давлениясы күчтүү болгон болсо, давлениясы күчтүүлөргө болбойт. Текени ичсе боло берет давлениясы барларга. Могу бар трибусова дегендер, могу өзбек туугандарга болот, бирок бул баягы жаш 30га чейинкилерге, жаш 30дан кийинки давлениясы барларга болбойт. А вот теке именно ошо самый раз да, башты да оорутпайт, жеңил неме бар. Бул медведь сила, бул текени эле кичине күчтүүрөөк. Күчтүүрөөкпү? Бирок мына карасаңыз, теке тез тез кетет. Мисалы, теке бир күндө жок дегенде 20, 15 штук кеткен болсо, медведь эки үч эле кетет да. Ушундай текенин ходовой теке. Бул канчадан? Булардын баасы 1600дөн. 1600. Анын кичине кымбат да. Анан бизде баягы семире албай жүргөндөргө, өмүр бою семире албай арык болуп жүргөндөргө. Жок, сен, мен именно таксилерге келдим да. Таксилер, биз көбүнчө семирип кетебиз, 80% такси семиз да. Ошол арыктата турганын айтсаң, сен семире тургандарды башкалар издей берсин. Чай бар, могу коллаген НЛдин немеси, драйм эффект деген бар. Мондай порошок, ал драйм эффект түгөнүп калыптыр. Ошо менен могу чайды ичсе, где то бир минус 8-10 килограмм да примерно. А буфит деген мондай капсула бар, аял кишилер дагы көп алат муну. Бул где то бир 10 килограмм плюс минус уже результат болот бир айдын ичинде. Именно курсак кеткем десе, курсакка жамаштыра турган мына пластырь бар. Прям курсагыңар пресс болуп калбайт, бирок результат болот. Эми кичине тартылса жакшы да, ооба да. Тартылат, жакшы эле тартылат, ооба. Таксиде отуруп жүргөндө. Ачып кеткен камырга окшоп эле семирип кетип атпайбызбы. Семире албаган жаш балдарга дары бер. Менин балам ошо эч семирбей атат да, тамак жебейт. Балаңыз канчада? 3төн өтүп калды. Анда могу бнш. Кыл тамак жебейт, ошого бир дары. Бнш деген сироп, мындай куртту түшүрөт. Бул именно куртту түшүрүп, аппетитин ачат дагы, иммунитетин көтөрөт балаңызга. Активный болуп калат, ичи мындай аппак болот, ичи ак болот, ширин болот. Бир ай ичет буну, бир ай ичкенде кадимкидей аппетит ачылып, иммунитет көтөрүлүп калат. Болду. Жаш балдарга. Анан взрослый, чоңдорго неме, мондай дарыбыз бар, китайский. Бунун эффекти жакшы. Семиртеби? Бул семиртет. Уже 10 килограмм, 15 килограмм, полный бетке, моюнга, колго, бутка, полный булчуң кошот именно. Буну ичип алып деле залдарга барсаңыз, спортсмендерге болот. Бул именно булчуң кошот. Протеин экен да? Протеин сыяктуу, бирок вести көбүрөөк кошот. Мына текени алып атышабы? Текени көп алышат. Жок, биз кыргыздар эми балдар көрүп келебиз да, койчу деп келишпейт да ошого. Баягы досум ала кел деди эле же тууганым ала кел деди эле, алса керек а же жөн алып келишеби? Жок, өздөрү келип, ушундай ушундай проблема болуп атат деп келип. Мен көп жерде көп кишинин баягы сырдашы болуп калдым уже келип, үйүндө жакын кишиси менен сырдаша алгандар менен сырдаш. Бунун уяты жок, бул биякта мигрант болуп иштеп жүрөбүз деген. Баягы ысык суукта жүрөбүз, ар кимдин шарты ар түрдүү. Ошондо суук өткөзүп алып, иммунитетке да бунун эч кандай немеси жок, уят жери жок. Бул наоборот, баягы профилактика айтып атпаймынбы. Кечээ бир киши келди, 3 күн мурда алып кеттим эле, 3 күнөн белим мурда ооруп, мынтип таянып басат элем, белим оорубай калды дейт. Ошо менин белим ооруп атпайбы. Могу, кандай десем, иммунитет полный карайт да, иммунитет полный көтөрөт. А мондай таксиде жүргөндө күндө ысыкта кичине күйүп же бетер карайып аткан болсо, черный тминдер бар. Черный тминдер 150 капсуладан, ичинде бөлүмдөн башка баардык нерсе шифа. Бул Куранда дагы жазылган. Иммунитетке да 150 капсула 2 ай 10 күндө ичесиңер. Онун немеси дагы бар, майы дагы бар, капсуласы дагы бар. Жанындагысы эмне, кыз алхимик дейт? Бул дагы черный тминге эле окшош, бул дагы иммунитетке. А мондай сам бар бизде, жылан состав, жылан майы бар составында. Бул бетиңизди бир эле жууп койсоңуз, пена алгандан кийин эле бир эле жуугаңызда сразу бетиңизди агарта коет. Агарта коет. Бул жөнөкөй сам. Сактарды кетиреби беттеги, а? Дактар да кетирет, бет отбеливающий да кетет, баягы прыщтар бар бетинде, кичине точкалар бар, ошолорду да тазалайт. Ушу менен бул эффекти дагы күчтүү. Бир ай ашыгы менен же жөнөкөй сам менен жууп бүткөндөн бет коргоп калат го, кургак, кургак болуп калат го. Мындан кийин жумшак болуп калат, муну менен жуусаңызчы. Ушу менен жууйм деген. Могу Сафи деген сироп бар, индийский сироп. Бул кожасына бир нерселер чыгып аткан болсо же бетине кызыл точка чыгып аткан болсо, ушуну ичкиле, камага тазалайт, организм соң болуп жеңилдетип коет кыйла. Аял кишилер, эркек кишилер дагы көп алат. А бизде, шеф, могу жана сизге айтып аткан могу 200 рубльден тура турган шампунь. Бул жөнөкөй эле баягы 200 рубльден турат. Ал башыңызды жууп коесуз, пена болуп калат. Пена болгондон кийин чачты карайта турган шампунь да. Пена болгондон кийин бир 5 мүнөт, 6 мүнөт турасыз, кайра жууп койсоңуз, капкара болот. 3 ай, 4 ай капкара болуп жүрө берет. Астынан өсүп чыккан чачтар кара болуп өсүп чыгабы? Кичине кичине өсүп чыгат да, барып кайра ужакып болуп чыгып калат. 200 рубльдук неме да эми шампунь, бирок результаты жакшы. Мага керек экен, чач агарганы көбөйүп атпайбы. Чач түшүп аткандаргабы? Против выпадения алабыз. Биякта хлор менен жуунабыз да. Чачы кимден кимдики түшүп атканда, ваннага кирсе түшүп атса, ошол мазь дейт мындары. Бул баягы жара параларга. А могу дактарга, могу дактар менен иштейт, эффекти жакшы, баасы дагы кичине кымбат турат. Именно бетинде же башка жеринде сепкир болсо же төрөттөн кийин баягындай жара болуп, мындай линия болуп калган болсо, ошол немелерди кетирет, полный дактарды кетирет. А могу мазь от вилинга деген, билесиздерби, баягы ак болуп чыгып калат го колуна, башка жерлеринен актар чыгып калат го, ошону кетирет бул. Ошол менен иштешет. Баягы кичине более менее слабый боло турган болсо, такыр кетип атат. Эгер күчтүү болуп калса, баягы до конца кетирбейт, бирок алдын алат. А могу манталин деген мазьды баардыгы билсе керек. Бул баягы эң эффективный суставтар ооруп аткандарга, чыканагы, буту, башка жактары ооруп аткандарга, өзүн алсыз аткандарга. А могу экинчи ряд, могу женский косметикалар. Женский вот, женский деген ана. А могу жакта бирлерге подарка кылам десеңер, мындай наборлор бар бизде. Ичинде мындай набор китеби, майда чүйдөлөр. Анан могу биринчи этажында жай намазы на выбор. Келип каалаган жай намаз тандап же каалаган китеп тандап алсаңар болот. Булардын баасы биринчиси, экинчиси экөө биригип 1200, 600. Анан бизде мындай шесть духилер бар. Духи? 3 штука кармайт парфюмер. Баасы 1000ден ар бири. Жыттары жакшы. Бул каяктыкы бул? Бул Шейх деген эмираттык. Эмират. Ыстап койсоңуз, чачып коесуз. Чачтыкы баардыгы бар экен, арыктагандыкы, семиргендики бар экен. Колтуктуку дагы бар. Колтук тердеп аткан болсо, шооп койсоңор, мондай дезодорантный деп коет, дезодорантный алмазы. Бир шооп койсоңор, жыты дагы, тердегени дагы полный кетет. Буттуку да бар, бутта тердей турган болсо. Анан бир суроо да, эми эч ким жокпу бойдуку бар? Сен боюң узун экен мисалы, бойдуку барбы, жокпу? Бойдуку бар, бойдун капсуласы бар, мына Узумакс деген. Азыр бою кыскалар баардыгы немеге жакын келип туруп калышты. Могу бойдуку бар, результаты бар, результат болуп ичип келип аткандар көрүп атабыз. Коштум, өстүм депчи. Вес, рост кошот, жок дегенде бир 4-5 сантиметр кошот. Андан узун өскөндөр дагы болуп атат, ростуку бар. Жакшы. Мындай бизде дагы. Сен ичпей эле өзүң ушундай узун болуп калгансың, ичтиң. Мен бирде ичкем, результат. Анан бир суроо да, мына баардыгын сурасаң, полный билет экенсиң. Ушулардын баарын сен ушул жерде окутуп үйрөтөбү же өзүң алардан жаттап үйрөнүп алдыңбы же оюңан чыгарып уруп турасыңбы, кандай? Ушул жагына бир жооп берсең. Жок, ойдон чыгарып урдурасың болуп да тура эмес болуп калат. Биз, мен реализатор болуп. Тамаша суроо деп жооп бер. Бизде башында реализатор болуп иштейт элем. Клиенттер алып, мындай магазиндер толтура. Биздики өзбек бир туугандар товар, башкалар, тажиктер. Биздики именно кыргыздардын магазини ушундайлар аз. Бирок ден соолукка керектүү экен. Мен ошолордун колунда реализатор болуп иштеп, кийин өзүм магазин ачып чыгып алдым да. Эме, клиенттер алып кетет, мен өзүм ошолордон көрүп атам. Кээ бир нерселерди өзүм проба кылып көрөм. Результаттарына карапчы, баягы клиентке сатканда эми полностью баягы өзүмө уверен болуп туруп түшүндүрүп, мындай мындай болот деп, баягы 100% уверен болуп сатканы. Соода кылайын эме. Пластырь деп атасыңбы, ошодон бери? Ооба, тукум пластырь. Анан бир досум, Чыңгыз деген досум, теке ала кел деди эле, текеден бересиң. Теке бир күндө бир маал чайный ложка менен ачат дагы, кечинде тамактан кийин чайный ложка менен бир эле маал жеп коет. 2-3 күндөн кийин таасири кадимкидей билинет. 2-3 күндөн кийин азыркы акыбал менен 2-3 күндөгү акыбал такыр башка болуп калат да. Болуптур, мен өзү билип алат, мен билбейм деле. Ушинтип алып кетишсе болот да, туура. Ооба. Семирте турган мынадан бер, жаш баланыкы. Бул куртун түшүрөт дагы, куртун 18 түрүн. Аппетит ача турган, а? Аппетитин ачат, иммунитет. Мына боюңан бери, мага эмес, бул деле балама. Буну бир күндө бир маал иче берет, жөнөкөй эле суу менен эле. Суу менен, э? Бул деле, бул дары да, бул кадимкидей эле. Ичинде капсула. Жакшы. Булардын баардыгы табигый немеден жасалат да, чөптөрдөн, а, мындай? Булар дары. Дарылардын баардыгы. Балдан жасалат, табигый, химикат жок да. Химикат жок. Химикат жок, полный, только плюска чыгат. Түпкө каршы, жүнгө. Жүнгө, бул дагы бир досума керек экен да. Тең моундай кылып туруп чачып коет. Немегечи, ошо түптүү жерине чачып коет, 7 мүнөттөн артса таптаза болуп коет. Бир айдан кийин ушу баягы түбүнүн 30% араң чыгат кайра. Жаман комментарий жазып аткандар болду, жазып аткандар болду, титиреп кете тургандар жокпу? Андайларга. Барбы? Эме бар, баягы окутулган капсулалар, баягы жаман үч тамгадан коргой турган. Ушуну алып, баягы өзүңөргө дам салып койсоңор болот. Ушундай, достор, мына келип сурасаңар, эмне айтсаңар, полный билет экен, баарын окуп үйрөнүптүр, оюнан чыгарбаптыр, баарын билет экен, жакшы. Практикада бар, окута көргөм, үйрөнгөм өзүм. Мына мечиттен алган, мечиттен ушундай алчу элек го биз, ошодонбу? Ооба, ошо неме, мусульманский масло. Могу сизге подарка, могу замзам суу, жакшы ниет кылып туруп ичип коесуз. Белдикин алдым, белдикин бербедиң го, пластырь. Пластырь. Ушуга кирдим да, главныйчы. Ооба, пластырь мындай кыласыз: кечинде жатарга жакын жылуураак сууга моуну мындай малып аласыз. Өтө былчылдатпайсыз, өтө сухой кылбайсыз, мындай ным кылып малып аласыз дагы, бутка коесуз, сүрөттөгүдөй кылып бутка коюп туруп, пластырь менен үстүнөн ошо ным болгон за счет этого сорот да. Могу пластырдын каазын сирийсиз дагы, каазын сирип туруп, үстүгө чаптап коесуз сүрөттөгүдөй кылып. Белиңизге дагы, бутуңузга дагы экөөнү тең кылсаңыз болот. Эртең менен туруп калсаңыз, бул капкара болуп калат, орун полный. Мынаны кичине нымдай экен, нымдайбыз, муну коебуз дагы, үстүнө анан жабыштырып коебуз. Үстүнө жармаштырып коесуз, белге дагы коюп коесуз, белиңиз кайсы жери ооруп аткан болсо. 2-3 күндө кадимкидей баягы капкара болуп чыгат. Төртүнчү, бешинчи күн карабай чыксаң да жакшы, ооруңуз полностью соролгон болот. Төртүнчү, бешинчи күн дагы карай чыга берген болсо, анда дагы бирөөнү алып иштетишиңизге туура келет. Болду, значит, мына балама, бул мага, мына бул досума, мына бул өзүмө подарка дедиң, а бул мынаны эмне дедиң эле? Оозу бойго. А, бойго. Болду, ошол, достор, жүнү көптөр келип жүнүн азайтсаңар болот экен, жүн чыкпагандар келип жүн чыгарсаңар болот экен. Кыскасы, көп нерсе кылсаңар болот экен. Менин досторум бар да, чачы жок, чачы көп, наоборот, семиз, арык, баардыгы бар да, баарына керек экен да, бар экен. Семирем десеңер, келип семирсеңер болот. Семирсеңер болот экен. Неме, метрого чейин доставкабыз бар бекер, 2000ден сотаң алыча, метрого чейин доставка бекер. Анан Аман байкенин атынан келсеңер, жакшы скидка кылып берем. А, мына. Кызыгып келе бересиздер. Мына кааласаңар, Инстаграмдан киресиңер, мына Тик Токто бар экен, ошол келип алып кеткиле, достор, ошол. Ден соолук эң главный баарыбызга. Ден соолук болсо, иш да боло берет. Чач караткан эмен бербедиң го. Ооба, чачыңызды бир көрсөтүп койсоңуз. Чачым аппак. Эртең дагы бир Бул эми ген, эми бул генден каралган. Ошол нерселер жардам берсе, жакшы чач чыккан. Мындай шампунь бар, 200 рубль турат. Бул краска эмес, шампунь именно. Моундай пена болот, бир 5-6 мүнөттө турасыз, пена болгондон кийин кайра. Пена кылып алып, 5-6 мүнөт туруш керек ваннанын ичинде, э? 5-6 мүнөт туруп коесуз, анан кайра жууп койсоңуз болду, чачыңыз капкара болуп калат. Азыр чачыңызды бир көрсөтүп туруп, кийинки видео чыгарганыңызда бир кошуп коесуз эки. Ооба, мен мына көрдүңөрбү, чачым карасын. Кийинки видеодо полный ушул агым деген, кийинкисинде көрөм, карарды, карабады. Боюмдун өскөнүн да көргөзөм да ошол. Белди дагы айтам, конечно, кийинки видеодо белиме действие бербей, полный айтам.